Өкмөт кризиске каршы 7 пункттан турган план иштеп чыкты. Пландын биринчи пункту катары азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, негизги товарлардын баасын турукташтыруу чаралары көрсөтүлдү. Мындан тышкары калкты социалдык жактан колдоо, ишке орноштуруу, каржылык жана бюджеттик туруктуулукту камсыз кылуу, ишкерлерге колдоо көрсөтүү, инвестиция тартуу, товар жүгүртүү боюнча чаралар каралууда. Бул планды ишке ашыруу үчүн бюджеттен 126 миллиард сом бөлүнөт. Негизинен иш чара ичинде жана биз айтып кеткенде негизги 7 багыт жана 51 иш чарадан турат. Ал негизинен төмөнкү багыттагы акча каражаттар мамлекеттик материалдык резервдик товарларды сатып алууга 2,2 миллиард сом, жанагы Камчыбек Кылышевич буга чейин айтып кеткен жеке жоопкерчилик ошол негизги товарларды дефицитин болтурбоо. Негизинен азыр эгерде байкоо жүргүзсөңүздөр, ошол алдын ала көрүлгөн иш чаралардын алкагында азыр бүгүндө баалар бизде башка биздин коңшу мамлекеттерге караганда туруктуу турат. Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо боюнча бир нече токтом кабыл алынган, анын ичинде 10.5 жылдык запасы бар. Өлкөдөгү 30 өндүрүүчүнүн 25 толук иштөөдө. Кум шекердин 19 000 тонна кору бар. Ал орто эсеп менен июнь айына чейин жетет. Дагы кошумча алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Айыл чарба министрлигинен билдиргендей, азык-түлүк жетишпейт деп дүрбөлөңгө түшүүгө негиз жок. Ушул товарлар боюнча негизи бизде жетишерлик деңгээлде товарлар азыр кампаларда бар. Бул жерде ушул баалардын кескин өсүп кетишине жана паника калтырууга эч кандай мындай негиз жок. Буга кошумча кабинет министрлеринин тарабынан көрүлүп жаткан иштер, бул азыр жылдын башынан бери ушул жеңилдетилген насияларды берүү ошол дыйкан фермерлерге жана ошол кайра иштетүү тармагына. Бул жака дагы ошол стимул катары 6% менен мына жылдын башынан баштап айыл чарба каржылоо долбоорунун алкагында 6,2 миллиард сом берилип баштаган. Азыркы учурда кошумча ошол кластердик ыкма менен 10 миллиард сом акча каражаты бөлүнүп берилип атат. Өкмөт айыл чарба товарларынын айрым түрлөрүн экспорттоого убактылуу чектөө киргизди. Министрлер кабинетинин токтомуна ылайык, буудай, меслин, ун, өсүмдүк майы, кум шекер, күн карама, жумуртка, уй этин ЭАЭП аймагынан тышкары жактарга экспорттоого 6 ай убакытка тыюу салды. Ошондой эле бул азыктарды импорттоодо кошумча нарк салыгы алынбайт. Мындан тышкары малдын тоюутун чөп, саман, арпа, сулууну бир да өлкөгө алып чыгууга болбойт. Өкмөттүн антикризистик планы талкууланган жыйында УКМК башчысы Камчыбек Ташиев азыркы мал да өлкөнү азык-түлүк менен камсыздоо мамлекеттин негизги милдети экенин белгиледи. Слайды были красивые. Слайдтар кооз, карталар кызыктуу болду, бирок өлкөдөгү стабилдүүлүк үчүн жеке жоопкерчиликти караш керек. Азыр бизди жалгыз гана тынчсыздандырган жана кооптондурган бул азык-түлүк маселеси болуш керек. Өлкөнүн туруктуулугу бул тамак аш менен камсыздоодо жатат. Келгиле асмандан жерге түшүп, калкты толук иш чаралардын планын коомчулукка жарыялап, элге тамак аш тартыштыгы болорун айтыш керек. Бул үчүн финансы, экономика, өзгөчө кырдаалар министрлери жеке жоопкерчилик аласыңар жана алдын ала иштегиле. Дүйнөлүк экономикалык кризис, Кыргызстанда доллардын кескин кымбатташы социалдык күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүккө болгон баанын жогорулашына алып келди. Мындай абал коңшу мамлекеттерде дагы байкалып, керектүү товарлардын жетишпей жатканы кабарланууда. Улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен аркылуу коңшу өлкөлөр Кыргызстандан аткезчилик жолу менен негизги тамак аштарын ташып кетүүгө аракет кылып жатканын билдирди. Ал коңшу өлкөдө ун менен кум шекер 1,5 эсе кымбаттап, ал эми өсүмдүк майы дээрлик жокко эсе экенин белгилөөдө. Ошондой эле Камчыбек Ташиев бажы кызматынын түштүк аймагы боюнча бөлүмүнүн аткезчиликке каршы иши өтө начар болуп жатканын айтып, тийиштүү мекемелердин жетекчилери жеке жоопкерчиликте экенин эскертти. Таможня. Бажы кызматы, Ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жана салык кызматы биргелешип Баткендеги чек араны карагыла. Бардык азык-түлүктү азыр насос менен сордургансып чыгарып кетип жатышат. Чек арага чеп болуп туруп, бир да килограмм май, ун, кум шекер өткөрбөгүлө. Бул негизги максат. Биздеги азык-түлүктү коңшу мамлекет чыгарып кетпеш керек. Эл аралык кризис, Орусияга каршы санкциялар кыргыз экономикасына да терс таасирин тийгизүүдө. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2022-жылы мамлекеттик чыгымдарды 400 миллиард сомго чейин көбөйтүү пландалып жатканын билдирди. Товарларды керектөөнүн стимулдаштыруу быйылкы жылы күтүлүп жаткан эмгек акыны жана пенсияны жогорулатуунун эсебинен пландаштырылууда. Нам необходимо увеличить сбору налогов для
Камбарата бир гэсин өз күчүбүз менен коруу үчүн салык чогултууну көбөйтүшүбүз керек. Инвесторлорду күтүп жатабыз, бирок курулушту өз алдынча баштоого даярбыз. Азыр жакшы же жаман инвесторлор жок. Болгону пайдалуу жана пайдасыз болуп гана бөлүнөт. Азыр тышкы кризистер экономикабызга терс таасирин тийгизүү көнүмүш болуп калды. Бирок декабрда бюджетти түзүүдө Казакстандагы, Украинадагы окуялар дүйнөдөгү экономиканы өзгөртөт деп күткөн эмес. Доллардын куну олку-солку болуп жаткандыгына байланыштуу быйыл Кыргызстанда тышкы карызды төлөөгө кошумча 6 миллиард сом каралууда. Негизинен бул жылы тышкы карызды төлөөгө бюджеттен 26,6 миллиард сом бөлүнөт. Бул сумма доллар сомго карата 88 сом 40 тыйын менен эсептелген. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын тышкы карызы 4,2 миллиард долларды түзөт. Айтолкун Анапиева, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.